Кант диабети канда кант курамынын глюкозанын жогорку экендиги менен мүнөздөлүүчү өнөкөт оору. Бул оору менен Кыргызстанда ар үчүнчү адам жабыркайт. Кант диабети дүйнө жүзү боюнча аябай көп кездешет. Кыргызстан боюнча акыркы статистика боюнча 21-жылдын башына 71 миң киши аныкталган. Булар регистрдан өткөн, а 50-60% регистрден өтпөгөн кишилер жүрөт. Аталган оору уйку бездеринин сезгенишинен пайда болот. Уйку без сезгенгенде бета клеткалар жабыркап шишейт жана алардын азайуусунун натыйжасында инсулин иштелип чыкпай калып, кант диабети пайда болот. Кант диабети бул өнөкөт оору болуп саналат. Кант диабети деген бул кандагы канттын деңгээли нормадан ашыкча болуп кеткени. Анын себеби бул баягы бета клеткалар инсулин деген гормонду бөлүп чыгарышат да. Ал инсулин баягы кандагы канттын деңгээлин нормалдатып турат да. Ошонун жетишсиздиги же болбосо бета клеткалардын бузулушу алып келет да. Жана ткандардын инсулинге сезгичтиги мындай ылдыйлайт да. Кант диабетине айыктырып нормага келтирбесек кандагы канттын деңгээлин, анда бул ооруларга көп өтүп кетишке алып келет. Көптөгөн ооруларга алып келет. Бул көз тараптан, бөйрөк тараптан, буттары жаракат алса, ушундай көп хронический осложнения деген бар, ошолорго алып келет. Уйку бези тамак ашты сиңирүүчү, маңызды жана инсулин, глюкагон гормондорун бөлүп чыгарат. Бул эки гормон кандагы канттын өлчөмүн бир калыпта кармап турат. Эгер уйку бези сезгенсе, анда аталган гормондордун иштелип чыгуусу азаят же таптакыр иштелип чыкпайт. Бул учурда булчуңдар алсыздана, тери сезгенет, тери кесилип же кандайдыр бир жара чыккан болсо, айыгуусу кыйын болот, адамдын оозу кургайт жана ал тамакка тойбойт. Кант диабетинин белгилерине ошо оозу кургап, суу ичкен, көп зара ушатуу болот, кишинин салмагы азайып баштайт. Анан эгер киши декомпенсация болсо, эгер кант туура эмес болсо, жогору кант менен жүрсө, анда ошол киши оозу кургап, сууну көп ичет. Ошондуктан мен оорулууларга айтмакмын, өзүнүн дарыгерине кайрылып, өз убагында өзүнүн дарылай турган дарыларын ичип, инсулин алса инсулинин алып, эң негизгиси биринчи очередь диетаны сакташ керек. Уйкусу бузулат, ошого карата кең көп туруп, уйкусу бузулат. Уйкусу бузулгандан кийин уйкусу канбаган киши мындай кандай маанайы жок, бат ачаланып, кандай десем, бөйрөгү ооруйт, көзү көргөнү начарлашат, буттары жандай чымырап, муздап, кээ биркилер тоңуп, ким бирөөнүкү сайгылашып, ушундай арыздарды бизге келгенде айтышат да. Кант диабети жеңил, орто оор жана оор болуп үчкө бөлүнөт. Кант диабетинин оор түрү абдан коркунучтуу. Анткени оору күчөп же өтүшүп кеткен учурда бейтаптын көзү көрбөй же бөйрөктөр иштебей калат. Негизи кант диабети түрлөргө бөлүнөт, классификациясы бар. Биринчи тип, экинчи тип деп бөлүнөт, анан башка түрлөрү деп бөлүнөт, анан гестациондук диабет деп бөлүнөт. Бул аял кишинин кош бойлуу кезинде пайда боло турган кант диабети. Негизи экинчи тип диабетиндеги оорулуулардын саны аябай көп. 80-90% бул экинчи типке кирет. Биринчи типтегилер, мисалы алып кетсек, Бишкекте бүгүнкү күндө 16 миң, ошол 71 миңдин 16 миңи бизде катталган. Ошолордун 10% биринчи типтеги оорулуулар. Экөөнүн айырмасын айтып кетсек, экинчи тип менен ооруган, кант диабети менен ооругандардын дарылоосу боюнча тоже айырмаланат. Булар таблетка түрүндөгү дарыларды колдонсо болот, ошондой эле инсулинди колдонсо болот. Ал эми биринчи типтеги, булар жаш курактагы адамдар ооруйт, 30 жашка чейинки кишилер, балдар, булардын дарылоосу инсулин гана жардам берет. Абсолюттук. Бирок акыркы кезде азыр жаштардын арасында экинчи тип диабет кездешип атат. Алар деле таблетка түрүндөгү дарылануу менен жүрүшөт.
Бүгүнкү күндө канттын деңгээлин ар убак нормага жакын кармап турууга мүмкүнчүлүк бар. Спорттук көнүгүүлөрдү жасап, жөө басууга аракет кылуу керек. Ал эми дарылоо ыкмалары? Дарылоо ыкмалары бар. Бул биринчиден эң алгачкы бул диета. Экинчиси болсо бул мындай өнүгүүлөр, кыймыл, көбүрөөк кыймыл. Кант диабети оорусунда мүнөздөп тамак ичүү сунушталат. Жашылча жемиштерди көбүрөөк пайдалануу, туура тамактануу, май, кант, ошондой эле спирттик ичимдиктерди пайдалануу болбойт. Диета деген жана калориялары аз тамак, майлуулуу аз тамак, жанда курулган, ачуу, консерваларды аз колдонуш керек, азайтып, жокко да келтирсе жакшы болот да. Бул кант диабети менен ооругандарга диета 9-чу стол деп айтылат. Экинчи тип менен ооругандарга. Буларда тамак аштагы физиологиялык диета деп эле айтылат. Бул жерде ограничение, то есть азыраак жей турган тамактарга бул углеводдор. Кандагы канттын деңгээлин углевод гана көбөйтөт. Буларга нан азыктары кирет, сүт азыктары кирет, анан жер жемиштер кирет. Ошол тамак аштарды ограничение аз өлчөмдө жесе сахары өз нормасына келет. Эгер диетанын жардамы тийбей калса, анда уже таблеткалар кошулат же инсулин кошулат. Бул дагы адамдын ар бир адамдын өзүгө жараша дарылануусу болот. Мисалы, экинчи тип менен ооругандардын кээ биркилери ашыкча вес менен келет, көбүнчөсү. Анан кээ биркилери веси салмагы жетишсиз болуп калат. Булардын диетасы өзүнчө болот башкача. Буларга инсулин терапия болот. А салмагы ашыкча, бирок уйку безде инсулин жакшы чыкпай калса, бул кишилерге дагы деле инсулин берилет. Кант диабети оорусунун пайда болуусуна себептүү болгон төмөнкү факторлор: кыймыл, аракеттеги активдүүлүктүн төмөндүгү, канда холестериндин жогорулашы жана жүрөк оорулары. Кээ биркилердин бул фактор риска деген бар, коркунуч факторлору бар, бул группа риска деп коет. Ошо группадагыларда мисалы ашыкча салмактуу, ашыкча салмакта жүргөн кишилер, давление, гипертония оорусу менен ооруп, давление таблеткаларды ичип жүргөн кишилер, аял кишилер, эгер мурда төрөгөндө балдарынын төрөлгөндөгү салмагы 4 килограммдан ашыкча төрөгөн аял кишилер, 45 жаштан жогору возрасттагы кишилер, сөзсүз бир жылда бир барып кантка текшерилип койгону туура деп айтылат. Анан ошол кишилердин арасында кээ биркилердики случайно профосмотрдан өтүп атканда сахар көрүнүп калышы мүмкүн, текшергенде чыгып калат. А кээ биркилер ошол өзү жалыптар пайда болгондо анан барат доктурга. Булар биринчи очередь ошо сууну көп ичип баштайт, ашыкча суу ичип баштайт, анан сууну көп ичкен сайын туалетке бат-бат барып баштайт, заара ушатуу көбүрөөк болот. Анан кээ бирки учурда аял кишилер гинекологко барышат. Ошого байланыштуу ошонон анан сахарга текшерилип туруп, кандагы канттын деңгээли жогору чыгып калат. Сууну туура ичүүдө кант диабети оорусуна чалдыккандар этияттык менен ичүүсү керек дешет дарыгерлер. Анткени ашыкча суу организмге зыян алып келүүсү мүмкүн. Кант диабети менен жабыркагандарга биз деген эме деп сунуш кылабыз. Ар бир кант оору менен ооругандарга деле, дени сак кишилерге деле рекомендация мындай да: тамакка чейин бир стакан суу ичүү. Ар бир тамактын алдында бир стакан суу ичүү, же болбосо эки стаканга чейин. Но биз ошол убакта дагы сопутствующий патология деп коебуз, жанагы жүрөк оорусун карайбыз, гипертониясы бар болсо, анан ошол оору кайсыл деңгээлде, кандай осложнениялар бар. Мисалы, сахарный диабет ооруган адамдар көбү жүрөгү ооруйт, көбүрөөнүн гипертониясы бар, жанагы сердечная недостаточность деген патология болот. Ошондо деген баягы суюктукту биз деген эме кылабыз, жанагы суточный диурез деп коет. Ошондо деген бир суткадагы канча заара бөлүнүп чыкты, анан жанагы дневник кылат да, кайсыл ушул бир суткада канча суюктук ичти, ошол суюктукка жанагы мөмө жемиштери да кирет.
жанагы эгерде жана кисломолочный продукция деп коет, айран, сүт, ким ошол ичкен тамактары, кашалары, суюк тамактын баягы өлчөмүн өлчөйбүз дагы канча диурез чыкты, ошону салыштырабыз. Эгерде баягы бөлүнүп чыккан зарасы азыраак болуп, а ичкен суусу көбүрөөк болсо, бул эме деп коет, задержка жидкости в организме деп коет, жанагы жүрөк ошол суюктукту бөлүп чыгарганга алы жетпейт. Ошол моменттерден ал больнойлорго биз деген 1 литр, 1,5 литрга чейин ограничение коебуз. Эгерде баягы сахарный диабет анан эч кандай осложнениялары жок болсо, эч кандай мындай бир сопутствующий патологиясы жок болсо, негизи эркин эле эме суюктук кабыл эме ичкенге эме беретилет да, разрешение берилет. Кант диабетин аныктоодо дарыгердин көрсөтмөсү менен кан тапшыруу зарыл. Бул учурда кан кандай текшерилет? Кантты кандай текшериш керек? Канды сөзсүз текшериш үчүн эртең менен ачкарын, сууда ичпей туруп, венада кан текшериш керек. Эгер ошол кишиге диагноз коюш үчүн болсо, диагностика болсо. Эгер 8 сааттан 12 саатка чейин ачкарын болуш керек. Биздикилер түшүнбөй эле эртең менен тамак ичип алып эле мен азыр ачкарынмын деп тапшырып койгон кишилер бар. Ошондуктан диагноз коюш үчүн сөзсүз түрдө доктурлар түшүндүрүш керек. Кечкисин саат 7-8 максимум тамак жеш керек. Эртеси эртең менен сууда ичпей келтирип венадан тапшырыш керек. Бул анализ коюш үчүн, диагноз коюш үчүн, аныкташ үчүн. А эгер киши уже ооруп жүрсө, кант менен ооруп жүрсө, ал кишинин кантыны ошол дарылап аткан инсулиндин мисалы таблетканын дозаларын туура тандап бериш үчүн ал кишиникине өзүнүн колунда глюкометри болот. Колдогу аппарат бул 30 секундда эсептеп бере турган пальчиктен эле капиллярдык кандан текшерсе болот. Булардыкы сөзсүз ачкарын түрүндө көрүшүбүз керек, анан тамактан кийин сөзсүз көрүптүрүш керек. Норма эртең мененки сахар ачкарын 3-3 5-5 чейин болуш керек. Тамактан кийин 7.8 чейин болуш керек. 2 сааттан кийин. 7-1 болуп венадан, эгер венада кандан чыкса, бул уже кант диабети деген диагноз коюлат. Оорулар, например, саат ачкарын келиш керек, 7:30 9:00 чейин келип бериш керек. Анын келгенде направлениясы менен келиш керек. Бул биздин центрда венозный алынат, анан капиллярный алынат. Венозныйды больнойлор направление менен келип, компьютерден регистрациядан өтүшүп, анан 8-чи кабинетке барып венадан беришет. Если башка капиллярный болсо, анда биздин 5-чи кабинетке келип, аппаратка 5 мүнөттүн ичинде чыгарып беребиз. Ачкарын. Спирт менен тазалайбыз. Андан кийин ийнелер одноразовый. Таштайбыз. Спиртти сүртөбүз. Беш жетти экен. Жакшы. Тамактан кийин еще да. Нормасы 5-5. Капиллярный. Сүлүк кант диабети оорусунда инсулиндин жакшы бөлүнүп чыгуусуна көмөктөшөт. Ал эми гирудотерапиянын универсалдуулугунун сыры, эгер сүлүк денедеги дарттын чекитине туура коюлса, анын шилекейиндеги керектүү ферменттер ооруган мүчөгө тез таасир берет. Мындай пайдалуу ферменттер сүлүктүн шилекейинде 100% ашык. Сүлүк химиялык кошулмасыз фармацевтикалык чоң заводко окшош. Сахар менен кант диабети менен кайрылгандар бизге чындап эле бүгүнкү күндө акыркы күндөр аябай көп. Бул сахар оорусу менен кант диабети менен эмнеден ооруп атат? Көпчүлүгүндө адамда социальный проблемалар жана кредитке миллиарддаган акчаны алып алган төлөй албастан переживает этип уйкусу начар, нерв, анын нервге байланыштуу уйку без жабыркагандан бул оорулар келип чыгып атат. Уйку бездине эң биринчи биз ошо сүлүктү гирудотерапияны коебуз. Анткени бул уйку без адамдын поджелудочной железа деп коет орусча. Ошол уйку безге коебуз сүлүктү. Анткени сахар оорусу мына ушул жерден болот. Уйку без өзүнүн инсулин бөлүп чыгара албай, ошондой өзүнүн функциясын аткара албай калгандыктан сүлүк өзүнүн жардамын берет. Бизге инсулин колдонуп, өмүр бою колдонуп калат деген адамдар да инсулинин таштап, химикат дарылардан арылып, сүлүк менен лечение алып,
жакшынаты жалып аткандар бар. Оорунун белгилери байкалып, дарыгер сиздин кант диабети оорусуна чалдыкканыңызды айткандан кийин, дароо эндокринолог дарыгерге катталууңуз зарыл. Өз убагында дарыгер жазып берген дарыларын ичип, инсулин алып туруу керек. Анткени ооруга кош көңүлдүүлүк кылуу башка органдардын жабыркоосуна алып келет. Кант диабетинин ошо өтүшүп кеткен оорулары деп коет, бул осложнение сахарного диабета деп коет. Бул көбүнчөсү ошол экинчи тип диабет менен ооругандардын осложнениелери кирет. Кант диабети ар бир адамда ар кандай, кайсы органды жейт дегендей да, поражать этет дегенде бул кээ биркилерде көзүнө, биринчи очередь көзүн алып кетет, кээ биркилердики бөйрөккө берет, кээ биркилердики бут өзүнчө диабетическая стопа деген өзүнчө бир тема бар. Бул деген стопа боюнча бир специалист болот, подиатр, буту боюнча заниматься этет. Ошондуктан биринчи очередь ошол осложнениелер болбош үчүн, өтүп кетишүүсү болбош үчүн, биринчи очередь деңгээлин, кантагы канттын деңгээлини нормада алып жүрүш керек. Холестерин нормада жүрүш керек, анан кан басымы нормада болуш керек ошол кишинин. И сөзсүз түрдө өзүнүн участоктагы эндокринологда көзөмөлдө болуш керек. Оору адам тандабайт, жаш өзгөчөлүгүнө карабайт. Чоң кишилерден тартып жаш балдарга чейин бул оору менен жабыркагандар көп. Ал эми боюнда бар аялдардын дарылануусу кандай болот? Дарылануу ымыркайга терс таасирин тийгизбейби? Кош бойлуулардын канты жогоруласа, же мындай кош бойлуу учурунда диабет аныкталса, аларга биз гестационный жана кош бойлуу убагында болгон диабет деп диагноз коебуз да, анын биринчиден диета аркылуу канты деңгээли түшпөсө инсулин, дары дармектер кош бойлуу аялдарга болбойт, такыр болбойт. Ал эми кант диабети менен ооруган эне үчүн кош бойлуулук чектелеби деген сурообузга. Эгер кандагы канты нормальный уровеньде жүрсө, эч кандай чектөө жок. Эгер осложнениелери жок болсо, көз тараптан осложнение жок болсо, бөйрөк жактан осложнение жок болсо, кандагы кант деңгээли жакшы болсо, гликерленген гемоглобини жакшы болсо, ал киши кадимки эле бүт эле аялдар сымал эле төрөсө болот. Инсулин деген эмне? Инсулин бул бета клеткалар аркылуу бөлүнүп чыгаруучу гормон, канттагы канттын деңгээлин нормалдап турат. Адам семирип кетүүдөн кийин кант диабети пайда болобу же тескерисинче кант диабетине чалдыккандан кийин семирип кетүү коркунучу туулабы? Туура айтасыз. Ошол экинчи типти диабетинин биринчи себеби болуп ошол ашыкча салмактуулук болуп эсептелет. Ошол ашыкча салмактуулукка алып келгендер бул туура эмес тамактануу, туура эмес кыймыл аракеттер. Азыр көбүнчө кишилер өз ордунда отуруп алып көп кыймылы жок иш менен алек. Ошол ашыкча салмактуулук менен жүргөн кишилердин тукумунда эгер сахар кант менен ооруган тууган уругда болсо, бул тукум куучулукка ээ. Ошондо ошол кишилерде келечекте кант диабети пайда болуп калышы ыктымал да. Бул деген кантип түшүндүрсө болот, инсулинорезистентность деген, то есть өзүнүн клеткалары өзүнүн инсулинди жакшы тааныбай калат. Себеби мындай айтканда семирип кетет, ашыкча семирип кеткенде резистенттүүлүк пайда болот. Өзүнүн инсулинди жакшы тааныбайт дагы, жакшы иштебейт, ошого байланыштуу кант жогору болуп баштайт. Ковид жана кант диабети. Аталган оору кант диабетине кандай таасир этет? Ковид оорусу, бул COVID-19 бул эми бизге дүйнө жүзүгө жаңылык болуп атат. Бул жаңы оору, бул эми исследование эми өтүп атат. Изилдөөлөр өтүп атат. Кант ошол ковид менен ооруган кезде уйку безге таасирин берип, кант диабети пайда болуп калышы да мүмкүн. Ошондой эмелерде болуп атат, теориялар болуп атат. Бирок бизде деле ошондой больнолор кездешип атат. Мурда башка оору менен, мисалы зоб менен көрүнүп жүргөн болсо, ковид менен ооругандан кийин эле канты көтөрүлгөндөр болуп атат. Анан ковид менен оору, эгер биздин кант менен ооруган, кант диабети менен оорулуулар ковидке кездешип калса, чалдыгып калса, пневмония болуп калса, бул кишилерди биз эгер таблетка ичип жүргөн болсо, инсулинотерапияга өткөрүп коюшубуз да мүмкүн. Эгер жеңил түрдө өтүп алсак ковид, аларды таблетка менен деле айыктырса болот. Дени сак улут бул күчтүү мамлекет. Ден соолукта болуңуздар.